Ленин Риптин кызматкерлери ИИМдин Бишкек шаары боюнча кызматтык иликтөө башкармалыгынын кызматкерлери менен биргеликте милиция кызматкерлерине пара берүүгө аракет кылган жаранды кармашты. Буга чейин Ленин Рипке 2005-жылы туулган ЖЕ аттуу жаран арыз менен кайрылып, 2025-жылдын август айында кайнатасына карата сексуалдык мүнөздөгү зомбулук аракеттерин жасаганын билдирген. Аталган факты боюнча Бишкек шаарынын Ленин Риптин тергөө кызмат тарабынан Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 154-беренеси зордуктоо боюнча кылмыш иши козголгон. 2025-жылдын 16-августунда аталган кылмыш иши боюнча көрсөтмө берүү маалында 1974-жылы туулган ИА аттуу жаран кылмыш ишин токтотуу үчүн милиция кызматкерлерине пара сунуштаган. Бул тууралуу жетекчиликке дароо кабар берилген. Ыкчам тергөө иш-чараларынын жүрүшүндө Ленин Риптин кызмат бөлүмдөрүнүн биринде 50 000 сом мөлчөрүндө пара берип жаткан учурда АИ аттуу жаранын кармалган. Бул факты боюнча Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 345-беренеси пара берүү боюнча кылмыш иши козголгон. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 96-беренесинин негизинде жогоруда аталган жаран шектүү катары кармалып, Бишкек шаарынын ИИБнин убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Тергөө иштери уланууда. Тараканды директордун колуна салып, Оштун мэри Жеңишбек Токторбаев балык бакчалардын бирин текшерип чыкты. Анда кала башчысы ар бир бөлмөнү сантехниканы карап, балдар жаткан төшөк шейшептен бери жыттап, таза экен деген баа берген. Бирок Токторбаев бакчанын директорун мактап жатканда кокустан полдон тараканды көрүп калган. Аны алып директордун колуна салганда ал дезинфекция болоорун айткан. Текшерүү андан ары уланып кеткен. Айтургандын күйөөсүнө кандай жаза берилди? 25 жаштагы Айтурган Маматкулованын күйөөсү 5 жылга эркинен ажыратылган. Бирок сот аны 3 жыл пробацияга алуу менен бошотту. Ага өзүнө кол салууга жеткирүү фактысы менен айып тагылган. Келин былтыр июлда ооруканага оор абалда түшкөндөн кийин көз жумганы кабарланган.